Экинчи маселе, урматтуу бир тууганым, бул аалымдын урматы. Кайсыл бир элди душмандар жокко чыгаргысы келе турган болсо, биринчи ошол жердеги аалымдарды, молдолорду, устаздарды жаман көрсөтүп, элди ошолордон алыстатып, андан кийин элди жок кылат экен. Ушундайды орустардын доорунда көрдүк, азыр дагы кээде көрүп калабыз. Аалымдарды жамандап, неме кылып, башка кылып, иштете коюп, башка кылып. Максат ажы боюнча, Максат ажы менден 2 жаш улуу киши. Бул киши муфтий болгонго чейин өзү бай болчу. Ислам медресесинде окуп атканда бул киши сельхоз академия окуйт эле. Ошондо келгенде Бишкектеги эки эле куртканы бир ушу кийет болчу, эки эле тумакты бири кийет болчу. Ошондо акча алмаштырып, ошондо эле бай адам жигит болчу. Бул муфтий болгонго чейин бай болчу. Үйлөрүн дагы билебиз, башкасын дагы билебиз. Ал азыркыга чейин бизнес кылган адам, урматтуу бир тууганым. Мен ага ишенгим келбейт.